Kırgız dili 3. klas. Muallim Saparkulova Çınar Acak Begamna. Salamatsıңарбы baldar. Bugünkü sabahın teması menen tanışabız baldar. Bugün sabahın teması uŋlar sınat oluştur. Eğer de esiŋerde bolso, biz ötkön sabahtan uŋlaş zatat oluştur jönündө söz кылганбыз. Балдар, uŋlaş zatat oluştur jönündө söz кылып, көнүгүштөрүн иштеген болчу. Анда эмесе азыр биз сабакты баштардан мурда сабактын максаты менен таанышабыз балдар. Бүгүнкү сабактын максаты бүгүнкү сабактын максаты бул 4 максат менен ишке ашат. Биринчи сөздүн маани берүүчү бөлүк уңга экенин билебиз. Балдар, бул жерден дагы мен силерге жалпылап кетейин. Сөздүн маани берүүчү бөлүк уңга экенин биз өткөн сабактарда да уңгу жана мүчөгө ажыратып атканда бул боюнча жалпы маалымат алган болчук. Экинчи сынатоош кандай деген суроого жооп берерин билебиз. Анткени биздин тема уңгулаш сынатоштор болуп атат, э балдар. Үчүнчү сүйлөмдүн арасынан уңгулаш сынатошторду табабыз. Сүйлөмдүн арасынан биз эмнени табышыбыз керек экен? Уңгулаш сынатоштор табабыз. А уңгулаш сынатошторду сүйлөмдүн ичинен табыш үчүн бизге эмне керек? Уңгу мүчөгө ажыратканды билишибиз керек. Анан кийин өз алдынча уңгулаш сынатоштор катыштырып сүйлөм түзө алабыз. Өз алдынча уңгулаш сынатоштор менен эмне кылышыбыз керек? Сүйлөм түзө алышыбыз керек. Ушу менен эле кошумча дагы тесттер болот. Анан эмесе азыр балдар сүрөткө көңүл бурабыз. Биз сүрөттөн эмнелерди көрүп турабыз балдар? Эмнени көрүп атабыз? Биз сүрөттөн гүлдөрдү көрүп атабыз балдар. Бүгүнкү темага бул гүлдөрдүн кандай тиешеси бар деп ойлойсуңар? Кандай тиешеси бар болушу мүмкүн? Бүгүнкү темага бул гүлдөрдүн түздөн-түз тиешеси бар. Анткени гүл дегенде биз уңгулаш зататоош табыш үчүн эмне деген суроо беребиз да, аны эми гүлдөрдүн түстөрүнө көңүл бургула балдар. Гүлдөрдүн түстөрү кандай түстө туруп атат? Сары, кызыл, көк, жалбырактары жашыл. Эми ушуларга биз билиш үчүн кандай түстө экенин билиш үчүн биз эмне кылабыз? Кандай деген суроо беребиз. А кыргыз тилинде заттын өңүтүсүн, көлөмүн, формасын көрсөткөн сөз төркүмү бул сын атооч деп аталат. Сын атоочко биз эмне кылат экенбиз? Кандай деген суроону беребиз балдар. Анан кийин карагыла. Кыздын сүрөтүн көрүп атабыз, анан гүлдөрдү көпөлөп. Буга биз зат атоош, кыз ким? Кыз зат атоош. Анан кийин эмнелер көрүп атабыз? Гүлдөрдү көрүп атабыз. Эмнелер? Гүлдөр көрүп атабыз. Сын атоош дайыма балдар зат атоош менен байланышат. Заттын айтпадымбы? Байланышып, анын өңүтүсүн, көлөмүн көрсөтөт деп. Көп эмнелерди көрүп атабыз? Гүлдөрдү. Алар кандай түстө? Кызыл, жашыл түстөгү гүлдөр. Дагы деле биз кандай суроону бердик? Кандай деген суроону бердик балдар. Эми бул жерден карагыла балдар, биз эмнени көрүп атабыз? Бул жерден биз балдар топ. Топко биз эмне деген суроо беребиз балдар? Эмне? Эми топ кандай? Топту карагыла, кандай топ? Топ тоголок. Көлөмүн билдиги. Эмне топ? Топ кандай? Тоголок. Топ кандай түстө? Карагыла. Кызыл, көк, ак түстө. Бул дагы эмне болду? Сын атоочту табалдык. Эми карагыла, бул жерден биз балдар эмнени көрүп атабыз? Кыргызстанды билесиңер, Кыргызстан аябай тоолуу өлкө. Бизде ар тарабыздан тоолор курчап турат бизде балдар. Эми карагыла бул жерден. Тоо кандай? Тоо кандай? Тоо бийик. Тоо бийик. Тоонун чокусунда эмнелер бар? Карагыла, эмне жатат? Кар, мөңгүлөр жатат. Мөңгү кандай түстө? Ак түстө. Жердин бети кандай түстө? Ак түстө. Бул жерде дагы эмне?
Kanday degen soruunu beri arkayı biz sına doğuştu tava aldık baldar. Emi bu yerden baldar to degenge biz söz türden nene sorusun beriyoruz? Zat atoğuşun emine to, to kanday, biyik, örnür bular beri vermenin baylanışta. Söz türkümdörünün bardığı kırgız tilinde zat atoğuşmen baylanışıp zattın arganday kölümün, tüsün, sanın, san ölçümün, sın sıfatın körsötüp turat. Emi baldar sına toğuş dep kanday sözlerdi aytabız? Alarga kanday soru berilet? Bu sorularga azıркы эле биз көрсөтүп кеткен сүрөттөрдөн эле эмне кылсак болот, таба алсак болот, э? Мен айттым буга чейин заттын өңүтүсүн, сын сыпатын билиш үчүн кандай деген биз эмне кылабыз? Суроо беребиз. Заттын өңүтүсүн, сын сыпатын билиш үчүн кандай деген мына биринчи суроого биз эмне кыла алдык? Таба алдык. Жооп сына тоош деген кандай сөздөрдү айтабыз? Заттын өңүтүсүн, көлөмүн көрсөтө ал кандай деген сүйлөм ичинде кандай деген суроого жооп берсе, ал эмне болот? Сына тоош болот. Аларга кандай суроо берилет? Кандай суроо берилет? Көбүнчө сына тоошко кандай деген суроону беребиз. Эки суроого тең биз өз алдынча жооп таба алдык деп ойлойбуз. Силер да өз алдыңарча ойлонуп көрсөңөр болот. Söz türde ereceğin jattoonun kereği jok. Zatты bilişimiz kerek. Zat degen emne bizde kurçap turgan çörü. Misalı zattar kim emne, kimder emneler degen sorolorgo joop beret. Böyle bizde kurçap turgan nerselerin bağırı zat atoochtur bolot. Misalı emne asman, asman kanday kök mına ushu dep biz emne alabız zat atoochtur taba alabız. Emi temanın özüne kelsek balar. Уңгулары окшош болгон заттын белгисин билдирген сөздөр уңгулар сына тоштор деп аталат. Уңгулары окшош болгон уңгулары уңгу мүчөн билебиз депс э? Эми бул жерден карагылган балдар байкагыла, мисалы чоң чоңурак кандай? Ал топ кандай? Чоң. Al top kanday eken? Çoğ rağ eken. Çop çoğ. Çoğ doy çoğ mu? Bu jerde çoğ degen bu uñgusu. Çoğ rağ. Çoğ. Urağ degen üçön uladık dağı biz. Uñgusu oşoo moydan kaldı. Uñgular zat atoochto dele силер билесиңер. Uñgu oşoo moydan özgörbөйт dağı. Baştapkı uñguga müçö ulana beret. Ulana beret bir başka sözdör. Жасалбайт багыт алат. Чоңурак, чоп чоң, чоңдой, чоңу. Түшүнүктүү болуш керек абүнкү. Темага дагы бир жолу кайрылып кетсек, дагы бир жолу эмне болуп кетейин. Уңгулары окшош болгон заттын белгисин билдирген сөздөр уңгулар сына тоочтор болот. Ошондо биз уңгусу кандай деген суроого жооп берип туруш керек дагы. Мүчө уланганда дагы сына тоочтун кандай деген суроосуна жооп берсе, булар Umglar sın atoştur bulut kembaldar. Tak emi kızıl kızılara kıp kızıl sözdür karaglarına gönül buraus baldar sözdürgü sözdürgü gönül burgula kızıl kanday kızılara umgusu kaysıl umgusu baldar Уңгусу кызыл, кызылрак, кып-кызыл. Эми сүйлөмдү карагыла. Сүйлөмгө көңүл бурабыз. Мен бүгүн кызыл көйнөк. Мен бүгүн кызыл көйнөк сатып алдым. Мен бүгүн кызыл көйнөк сатып алдым. Сүйлөмдү, сүйлөм түздүк биз бул жерден. Эми сүйлөмдүн ичинен биз эмне кылышыбыз керек, балдар? Сүйлөмдүн ичинен биз эмнени табышыбыз керек? Уңгулар сына тоошту табышыбыз керек. Кызыл көйнөк. Бул жерде уңгу өзү туруп атат, кызыл көйнөк. Биз сүйлөм түзгөндө да билишибиз керек, балдар. Өз алдыбызча сүйлөм түзөп отурабыз. Эми Kanday,
Men kiyim, meni bugün kızıl boynuk satıp aldım. Anan, bul alma kızılırak. Uğlaşsın atoş, kızılırak eken. Bul alma kızılırak eken. Atam bugün kıp kızıl darbız alıp geldi. Kim atam? Kanday darbız? Kıp kızıl. Aldar. Bir odasın var mı? Bu uğlaş sın atoştur buldu. Çünkü buldu hoş gerek. Biz hazır ötülgün tema boyunca sülüm tüzüp işte atavuz baldar. Sülüm sükündüğün giyin kanday degen soruğu cevap bergen sın atoştu söz türde aldın sızı oturuşuruz gerek. Em baldar sizlerin öz aldığına çay iş bu yerde. Karaybız. Jaşıl, kök, kara, çoğun degen sözleri görüp atabız. Эми ушуларга биз балдар кандай суроо беребиз? Кандай жашыл, кандай көк, кандай кара, кандай чоң? Көрдүңөрбү? Кандай чоң, кандай кара, кандай көк, кандай жашыл? Эми биз буну, булар уңгу мойдон туруп атат. Эми биз буга эмне кылабыз? Уңгулаш сынатоочтор табыш үчүн биз эмне кылышыбыз керек? Буга мүчөлөрдү улашыбыз керек балдар. Ойлонуп көрөбүз. Жашыл дегенде уңгулаш сынатооч болуш үчүн эмнелерди кылышыбыз керек балдар биз? Мынакей. Жашылыраак. Ал жашылыраак түстү тандады. Ырак деген мүчөнү уладык э балдарынан бул жерге. Na, mücesi, ungu jaşıl, ırak bu mücesi oldu. Jap jaşıl, bu da ne? Al dükkündün jap jaşıl kezdeme satıp aldı. Na, bu da ne oldu? Unglaştına toş buldu baldar. Andan arı, kögürök. Na, bu yerde dağı sizler bir nerseye gönül bürüp kesişiniz gerek baldar. Bu жерде к менен г тыбышы өзгөрдү. Эмне себептен өзгөрдү? Көгүрөк. К каткалаңы эмнеге жараша? Тамгага жараша г тыбышына жумшак өттү. Көгүрөк. Мына көк үрөк деген үч аркылуу эмне болду? Уңгулаш сынатууч пайда болду. Көп көк. Бул жерде да көк деген эмне? P tıvışına öttü. Bu baştan unguğa jaraşı özgür öttü. Anan kiyin karalcın. Al karalcın topu satıp aldı. Kap kara. Bu da kanday kap kara. Çoğurak. Karala çoğurak. Çoğ ungusu kanday. Al bala çoğ. Çoğun urak dediğim için asandan vakit çoğun urak. Kanday bala? Çoğun urak bala. Asan vakitten çoğun urak. Kanday dediğin soru olur. Bu biriz. En çoğun. En çoğun. Bu tatalı sözü de aytsak bol. Bu yerde sınatoşun özü gelip düştü bu yerge. Tak, bala üçüncü oraya mı? Nasıl? Jaşıl. Kanday jaşıl, jaşılırak, kanday jaşılırak, kanday jap jaşıl, kanday köp, kanday kögürük, kanday köp, köp kök, kanday kara, kanday karalcın, kanday kap kara, kanday çoğun, çoğurak, кандай эң чоң? Биз ушуларды катыштырып да сүйлөм түзсөк болот балдар. Мисалы, жашыл. Мен жашыл алма жакшы көрөм. Десек дагы эмне болот? Сүйлөм түзүлөт. Муну өз алдыңарча да ушуларга эмне кылсаңар болот? Уңгулаш сынатоочторду катыштырып өз алдыңызча сүйлөм түзсөк да болот балдар. Бирок сөз түрдө сүйлөм түзүп атканда көңүл бурабыз. Бул жерде уңгулаш сынатооч барбы же жокпу? Эми балдар чакан текст берилип атат бул жерде.
Ушул чекстен биз эмне кылышыбыз керек? Унгулаш сынатоочтору табышыбыз керек. Азыр чексти окуп беремин. Кунт коюп угабыз да анан кийин унгулаш сынатоочтору тапканга аракет жасайбыз болду. Бутактагы кызыл кызыл алмаларга айгүлдүн көзү түштү. Биздин бакчабыздын алмалары кызарып пышты. Мен табактагы алмаларды кызылырагын тандап алдым. Биз мектепке дайыма ак көйнөк кийип келебиз. Таң агарып атты. Бекжандын бою кубанычтын боюнан кыска. Күз келип күн кыскарды. Балдар, бул жерде биринчи сүйлөмгө көңүл бургула. Биринчи сүйлөмдө эмне деп турат? Бутактагы кызыл алма, кызыл алмаларга айнагүлдүн көзү түштү. Унгулаш сынатоочтору табыш үчүн сүйлөмдүн ичине биз кандай деген сынатоочунун суроосун беребиз, э? Кандай алмаларга көзү түштү? Кандай алмаларга айгүлдүн көзү түштү? Кызыл, кызыл алмаларга. Экинчи, биздин бакчабыздын алмалар кызарып пышты. Ана өзүңүз таап көрөйүнчү, мен көрсөтпөй эле коеюн силерге. Кызарып пышты. Азамасыңар, кандай болуп пышты? Кызарып, кызар дегенден кийин, мен табактагы алмалардын кызылырагын тандап алдым. Кандайын тандап алдым? Кандайын тандап алдым, балдар? Кызылырагын. Кандай алмалардын тандап алдың? Кызылырагын тандап алдың. Биз мектепке дайыма ак көйнөк кийип келебиз. Кандай көйнөк? Ак көйнөк. Кандай көйнөк? Ак көйнөк. Таң агарып атты. Балдар, бул жерде барбы? Кандай деген суроо? Жок. Бекжандын бою кубанычтын боюнан кыска. Боюнан кыска. Бул жерде барбы? Жок. Күз келип күн кыскарды. Барбы балдар? Бул жерде да унгулаш сынатоочтор жок. Анткени күз эмне келип, эмне бол, эмне күн, эмне болду? Кыскарды. Бул жерде эмнелер? Унгулаш сынатоочтор жок бизде. Анан ары Бекжандын бою кубанычтын боюнан кыска дегенде биз эмне кылабыз бул жерде? Сынатоочтук маанинде сөз болуп атат, бирок кандай деген суроого жооп берин, унгулаш сынатооч бул жерде жок балдар. Эгерде кимде ким туура тапса, азаматсыңар балдар. Кайсы эми тесттерди көрүп болгула, кайсы түз кыш мезгилин билдирет? Кандай? Ак. Эне тили, эне сүт эмнеге сиңген? Кана ойлоңуз, каныга. Так, кайсы сөз унгулаш санатооч? Кыз, кызды, узун, узунураак, бала, баланы. Узунураак. Бал, баланын тили эмне? Макал толукта баланын тили бал. Бул макал, э? Баарыбыз билдик болуш керек да, анда эмесе балдар, үйгө тапшырма алабыз. Үйгө тапшырма. Унгулаш сынатоочторду караштырып 5 сүйлөм түзөбүз. Буга чейин биз көнүгүү иштерин иштедик, э балдар. Көнүгүү иштеринде биз унгулаш сынатоочторду таба алдык. Өз алдыбызча унгулаш сынатоочтордон сүйлөм түзө алдык. Унгу мүчөгө ажырата алдык. Бүгүнкү сабак силерге аябай түшүнүктүү эле болду болуш керек деп ойлоймун. Анда бүгүнкү сабак бүттү балдар. Сак саламатта калгыла. Эңки сабакка көрүшкөнгө чейин жөнөкөй сүйлөмдөр түзсөңөр болот. Мисалы, мен бактан кызыл алма көрдүм.